Амансыздарбы, ардактуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Ош — Араван трассасынын боюнан, тактап айтканда, Кеңеш айылынын центринен сатыла турган, бизнеске ылайыктуу, маңдайында турган 5 сотук жер тилкеси сатыкка чыгарылды. Баасын айтып өтөйүн башында эле: 38 000 долларга бааланды. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат, бирок накталай акча менен сүйлөшүлөт, достор. Эми кимде ким бизнес кыламын деп жер издеп жаткан болсо, анда көптөн издегениңиздер Тез кабардан табылды, чамдаңыздар. Эми даректерин сиздерге төкпөй чачпай сонун кылып түшүндүрүп берейин. Бул Ош — Араван трассасы, 250-300 метрдей жерде Кеңеш айылындагы светофор центри. Андан бир аз өткөнүңүздөрдөн кийин бул жерде мазар жайгашкан. Мазардын бет маңдайы болжол илгерки СССР убагында дүркүрөп иштеп турган пахта завод, андан кийин эми азыркы учурда тоок фирма болуп иштеп турган учуру. Мына ушул мазар менен тоок фирманын ортолугундагы жолдун боюндагы ушул жер өз кардарын күтүүдө. А бул жерде эки чек бар. Ошонун күн батыш тарабындагы болжол мына ушул линиядан, бул жерде фундаменттер куюлган, тетиги фундаменттин бул жагынан жарым метр өтүлөт. Ушул менин тушумдан бул жагы буюрса сиздердики. Караңыздарчы, сонун жерде жайгашыптыр. Жолдун бою, Кеңеш айылынын центри. Чайкана ачасыздар, май алмаштыруучу заправкабы же болбосо баня, кафе, деги койчу, дүкөн болобу, автозапчасть базары, кыскасын айтсаң, эмне кылса баардыгына жараша турган бизнестин түрүн ушул жерден баштасаңыз болот. Ал мына ушул кумдар, темирлер, могул таштар кетилет. Мына соседтердики убактылуу ушул жерге төгүп турган, сиздерге бошотуп берет. 20га 25, туурасы 20, бери узуну 25, урматтуу достор. Бул жерде суу, свет келген, газ трубалары өткөн, таза суу линиясы өткөн. Кыскасы, баардыгына шарттары түзүлгөн, баардык шарттар. Эми сиздерге айтып өтөйүн: ушу Кеңеш айылынан түз центринен өтүп келатканда жолдун оң тарабын карап келе бересиздер. Ылдамдыкты 60тан ашырба, болбосо сүрөткө тартып алам деген мына ушул знактан бул жака бурулуп келе бересиздер. Мына жерде тротуар бар, столбадан бул жагы, бул жол, мына ушул жерден линия, кызыл линия, бул жагы сиздердики. Эми баасын айттык, баасын 38 000 долларга бааланды. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. Экран астындагы телефон номерлерге чалып, байланышып келе бересиздер. Мечит, мектеп, бала бакчалар бар. Бул жердин назначениясы, багыты турак жайга экен, үй салганга. Под бизнес кылып, эми бизнеске ылайыктуу документ кылып, өзүңүздөр туурлап аласыздар. Канализация дагы келген экен, достор. Тетиги жерде Ак кеме чайканасы жана банясы бар, ошол баняга чейин канализация келген дейт. Ошондон тартып алсаңыздар болот, урматтуу достор. Андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Номерлерге чала бересиздер, документтери так.